Балдар арасында респиратордук оорулардын көбөйгөндүгүнө байланыштуу Бишкек шаарындагы үй-бүлөлүк медицина борборлору бейтаптарды дем алыш күндөрү дагы кабыл алууда. Муниципалитеттен билдиришкендей, учурда шаардык үй-бүлөлүк медицина борборлору бейтаптарды төмөнкү иш сааттары менен кабыл алууда. İş gündörü jana işenbi günü saat 8'den 18.00'a çeyin, jekşenbi günü saat 8'den 14.00'a çeyin. Mından tışkarı üybülölük darıgerler işenbi jana jekşenbi gündörü saat 8.00'den 20.00'a çeyin. Şardık medicinalık tez jardan baldar klinikalık oorukanasının kavlalı bölümünde nöömötte bolşat. Бишкек шаарынын мэриясы суук тийген оорунун белгилери пайда болгондо шаардык үй-бүлөлүк медицина борборлорунун дарыгерлерине кайрылууга жана оорунун баштапкы стадиясында эле алдын алууга чакырат.